Эки саясатчыга эки башка укуктук мамиле. Республика партиясынын лидери мурдагы премьер-министр Өмүрбек Бабановго караштуу Кыргызстан банкынын мүлкү камакка коюлду. Анын жакын партиялаштары муну бийликтин саясий атаандаштарды майдандан тазалоо жана куугунтукка алуу катары карашууда. Ал эми банктын мурдагы акционерлери чынында банкты сатып алууда рейдерлик болгон деп эсептешет. Ошол эле кезде аталган партиядан депутат Зарылбек Рысалиев Батукаевдин иши боюнча мурда үй камагында болгонуна карабастан, президент менен бирге расмий делегациянын курамында чет өлкөгө чыгып кеткени сынга алынууда. Банктын мүлкү камакка коюлду. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат 3 декабрда буга чейин козголгон кылмыш ишинин алкагында Республика партиясынын лидери мурдагы премьер-министр жана экс-депутат Өмүрбек Бабановго караштуу Кыргызстан акционердик коммерциялык банкынын мүлкүн камакка коюу боюнча сотко өтүнүч келтирип, сот анын өтүнүчүн канааттандырганы белгилүү болду. Аталган банктын 97% көзөмөлдөөчү пакет үлүшүнө ээ болгон Өмүрбек Бабановдун эжеси негизги акционер болуп эсептелинет. Быйыл 9 октябрда банктын акционерлеринин бири болуп, банктын уставдык фондундагы алды-сатты бүтүмү тууралуу маалыматтарды бергени үчүн банктын жетекчилигине чара көрүүнү талап кылып арыз жазган болчу. Финансы полициясы муну расмий түрдө тастыктай элек. Бирок Жогорку Кеңештин Республика Тажурт фракциясынын депутаты Кенжебек Бокоев козголгон иштин алкагында банктын мүлкү камакка коюлганын ырастады. Чынында эле финансы полициясы аталган мүлктү камоо боюнча өтүнүч келтирип, сот болсо аны канааттандырган чечим чыгарыптыр. Бул эми финансы полициясы мыйзамды бузуу жолу менен ошого барып жатканы туура эмес. Банк деген бир эле адамдын компаниясы эмес да. Бул банк эми бардык калкты тейлеп жатат. Банк Бабановго тиешелүү деген негизде эле ага карата кылмыш ишин козгоп, аны мүлкүн камакка коюунун өзү туура эмес. 30 жылдан бери иштеп, элдин депозит акчасы сакталган банктын мүлкүн камакка коюп, анын ишине тоскоолдук кылуунун артында эмне бар? Акционерлердин арызы. Тергөө органы банктын жетекчилиги 2010 жылы кымбат баалуу кыймылсыз мүлктү атайылып арзан баада 46 миллион сомго Азия Эстейт фирмасынын дарегине саткан деп эсептейт. Андан кийин Азия Эстейт фирмасы Сейшел аралдарында катталган Варантон Ресурсес компаниясына аталган кыймылсыз мүлктү күрөөгө коюп 169 миллион сом карыз алган. Ал каражат ошол кыймылсыз мүлктү оңдоп түздөөгө жумшалганы кабарланып, чынында анын убактылуу пайдалануусуна өткөн. Финполдун көз карашында кыймылсыз мүлктү жасалма түрдө төмөн баада сатуудан акционерлер жана мамлекетке материалдык зыян тарткан. Козголгон кылмыш ишинин алкагында банктын 16 кыймылсыз мүлкү камакка коюлду. Алар негизинен банктын Бишкектеги жана аймактардагы имараттары. Кыргызстан банкынын мурдагы акционерлеринин бири Калича Умуралиева 2008 жылы банкты Бабановго сатууга мажбурлаган жагдай тууралуу айтып, ошол факты боюнча да күзүндө финансы полициясына арыз жазылганын белгиледи. Мен саясатчы эмесмин, менин башкалар сыяктуу эле ал банкта акциям бар болчу. Бирок бизди мажбурлап туруп эле ошол акцияларды Өмүрбек Бабановго саттырышкан, сатууга аргасыз болгонбуз. Акчанын ордун Аман банкты беришкен. Максим Бакиевдин оң колу болуп жүргөн Алексей Елисеев келип эле ошол алды саттыны бир күндүн ичинде бүтүргөн. Анын пайдасын деле, акчасын деле көргөн жокпуз. Башкалары деле айла кеткенде сатышкан. Эженин уулуна болсо жол кырсыктары болушу мүмкүн деген эскертүүдөн кийин ал эжеде акциясын сата турган болду. Ошентип бардыгыбыз сатып жибергенбиз. Ошол эле кезде Республика Тажурт фракциясынын депутаты Кенжебек Бокоев партиянын лидерине кылмыш иши козголуп, ал эми партиядан депутат болуп шайланган Зарылбек Рысалиев Батукаевдин иши боюнча кылмышка шектүү катары өтүп жатканына карабастан, анын өлкөдөн чыкпоо тууралуу бөгөт чарасы бузулганын мисалга келтирип, эки саясатчынын абалын салыштырды. Ал кылмышка шектүү катары тергөөгө эч жака чыкпоо тууралуу тилкат берген депутат Зарылбек Рысалиев расмий делегациянын курамында президент менен Бириккен Араб Эмираттарына учуп кеткенин эске салды. Интернетте катуу талкуулар жүрдү. Бул жерде президент аны өзү чакырып, расмий делегациянын курамында алып кеттиби же фракция сунуш кылганбы деген суроолор берилди. Анан албетте үй камагында отурган адамды расмий делегациянын курамына кошуп, анан дагы анын өлкөдөн чыгууга чектөөсү болгонуна карабастан аны бузуп жатышат. Бул эми мамлекеттеги иштин абалынан кабар берет. Бул жерде ишти туура эмес алып баргандын кесепети.
Бир ай мурун алынган бөгөт. Анткен менен Батукаевдин түрмөдөн мыйзамсыз бошотулушу боюнча кылмыш ишин тергеп жаткан Ички иштер министрлиги аталган иштин алкагында үй камагы катары бөгөт чарасы тандалган депутат Зарылбек Рысалиевдин расмий делегациянын курамында өлкөдөн сырткары чыгышы боюнча түшүндүрмө берди. Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын өкүлү Эрнис Осмонбаев анын өлкөдөн чыкпоо тууралуу чектөөсү бир ай мурун алынып ташталганын белгиледи. Анын расмий делегациянын курамында чет өлкөгө чыгып кеткени боюнча талкуу күчөп кеткендиктен биз ага карата түшүндүрмө берүүнү туура көрдүк. Анткени Зарылбек Рысалиевдин адвокаты мындан бир ай мурун эле анын чет өлкөдө дарылануу муктаждыгы болгону үчүн өтүнүч келтирип, анын ошол чектөөсү алынып салынган экен. Ошондуктан ал расмий делегациянын курамында тоскоолдуксуз кетти. Мурдагы Ички иштер министри жазаны аткаруу мамлекеттик кызматынын мурдагы төрагасы Зарылбек Рысалиев Кримтөөл Азиз Батукаевди түрмөдөн мыйзамсыз бошотуу фактысы боюнча айыпталып, анын бөгөт чарасы катары үй камагы тандалган. Ал эми президенттикке талапкер болгон Өмүрбек Бабановго карата мурдагы эки кылмыш ишине кошумча банкка байланышкан иш боюнча быйыл күзүндө кылмыш иши козголгон болчу. Текебаев Бабановту Элмага караганда 3 эсе көп сыйлайт экен. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев Эркен Маалымат YouTube каналындагы маегинде Тойду Республика партиясынын төрагасы Өмүрбек Бабанов менен бир үстөлдө отурганы боюнча кенен комментарий берген. Текебаев Бабановтун башына иш түшүп турган учурда андан качуу мырзалыкка жатпай турганын айтып, ага мурдагы кызматташы катары баа берген. Бабанов мага караганда 3 эсе көп добуш алды. Эл Бабановту мага караганда 3 эсе көп сыйлап, 3 эсе көп ишенет экен. Баш мыйзамда жогорку кеңештин депутаттары жеке мамилеңерди таштап, биргелешип иштегиле деген эреже бар. Эгерде 45 жумуш күндүн ишинде бир пикирге келе албасаңар, парламент тарайт. 2015 жылы Эл Бабановка мага караганда 3 эсе көп добуш берип жөнөтсө, мен аны менен отуруп иштешим керек, деди Текебаев. Текебаев менен саясатчы Дүйшөнкул Чотонов орусиялык жаран Леонид Маевскийден пара алды деген көрсөтмөнүн негизинде 2017 жылы ар бири 8 жылдан түрмөгө кесилген. Айыптоочу тарап окуя 2010 жылдын 13 майында Бишкекте болгонун жүйө келтирген. Жогорку сот быйыл 21 августта ишти жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу карап, мурдагы чечимдердин баарын жокко чыгарган жана Текебаев менен Чотоновду сот залынан бошоткон. Иш райондук сотто 2 ай мурда карала баштап, соттолуучулардын башкоргоо чарасы үй камагы менен аныкталган. Саясатчы Өмүрбек Бабанов улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетте жана экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызматта азыркы тапта өзүнө байланыштуу баш аягы 8 иш менен алектенип аткан. Алардын ичинен 4-өнүн чоо жайы белгилүү. Калган иштер боюнча Бабанов өзү да мамлекеттик мекемелер да маалымат бере элек. Буга чейин Өмүрбек Бабанов өзүнө козголгон иштер боюнча УКМК менен Финполицияга бир нече жолу сурак берип чыккан. Койташ окуясы. Мамлекеттик комиссия УКМК ИИМ башчыларынын жоопкерчилигин унутту. 7-8 августтагы Койташ окуясын иликтөө боюнча мамлекеттик комиссия өз ишин аяктады. Клара Сооронкулова 24KG агенттигиндеги корутундуга эмне себептен каршы добуш бергенин айтып берди. Анын билдирүүсүндө комиссиянын корутундусу абдан бүдөмүк. Корутундунун өзүндө конкреттүүлүк жок жана анда атайын операцияны үзгүлтүккө учураткандыгы үчүн УКМК менен ИИМдин жетекчилеринин жоопкерчилиги жазылган эмес. УКМК менен ИИМдин жетекчилеринин кызматтан кетиши боюнча жогорку кеңешке так сунуш жок. Мындан улам каршы добуш бердим. Корутундуга жөн гана хронология жазылды, бирок укуктуу баа берилген жок, деди Клара Сооронкулова. Эске салсак, Алмазбек Атамбаев кармалгандан кийин премьер-министр Койташ окуясын иликтөө боюнча атайын комиссия түзгөн. Анын курамына вице-премьер-министр Жеңиш Разаков, депутаттар, өкмөттүн өкүлдөрү, коомдук ишмерлер жана эксперттер кирген. 3 жашар баланы тегелеп алган машиненин айдоочусу камалды. Жол тандабасы менен 3 жашар баланы тегелеп алган автоунаанын айдоочусу соттун чечими менен убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бул тууралуу Бишкек шаардык милициясы маалымдады. Учурда териштирүү иштери башталды. Маалыматка ылайык, окуя 3 ноябрда болгон. Бишкектеги көп кабаттуу үйлөрдүн короосунда айдоочу машинесин артка айдап жатып, байкабастан баланы тегелеп алган. Жаракат алган бала ооруканадан көз жумган. Президент бар эле мага ырайымды жармаштырууга аракет кылып жатышат. Президент Сооронбай Жээнбеков 2 ноябрда Кыргыз Республикасынын массалык маалымат каражаттарынын жетекчилери жана өлкөдө аккредитациядан өткөн чет элдик массалык маалымат каражаттарынын кабарчылары менен жолугушту. Сооронбай Жээнбеков бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Раим Матраимов тууралуу суроого жооп берди.
Райым бойынша барын эле мага одарып койгулары келет. Мен албетте аны тааныйм. 2010 жылы мен Ош облусунун губернатору болуп шайлангам. Анда Азимбек Бекназаров маселе көтөрүп чыкты. Райым ошол кезде Оштогу бажы төлөмдөрүн 156% чейин көтөргөн. Аны жетекчиликке дайындашкан. Кийин бул жакка бажы кызматтын жетекчилигине алып келишти. 24 ноябрда мен мамлекет башчы кызматына кириштим. 23 ноябрда ал бажы кызматынын жетекчисинин орун басары кызматына кетти. Бирок бар эле аны мага жабыштырууга аракет кылып жатышат. Бул туура эмес. Ал 2 жылдан бери жумушсуз отурат. Анын агасы, силер билесиңер, парламентте деди Жээнбеков.